Жар кыган жаз, жан денен толкундаткан ырлар. Кучак толу кубаныч, ийин толу ийгилик. Мукам кайрык, сергиткен музыка. Мунун бардыгы бүгүнкү биздин маанай программабызда сиздерге тартууланат. Кыргыздын таланттуу калемгер акын кызы, бактылуу жубай, мээримдүү эне, айтор көп кырдуу биздин сыймыктуу кызыбыз Сайра Батыркулованын ырларынан топтолгон атайын сонун программа башталды. Саламатсыздарбы? Айымдарга эмне жагат? Айымдарга көп эле нерсе жагат. Бирок бизде тамаша иретинде айтылган сөз бар да. Аялдардын каалоосу эркектердин чөнтөгүнө батпайт деп. Кайсынысын айтып атасың билбейм. Айымдарга жолдошун жылуу сөздөрү жагат да. Жарас жеңил турбайбы. Жакшы сөз эми айымдарга эле эмес, бизге деле жагат. Бирок ошого карабастан жигитчилик кылып силерге жакшы сөздү да, жакшы ырды да, жакшы белекти да арнаганга дайым даярбыз. Сонун. Анда төмөнкү ыр айымдар сиздер үчүн.
тили ширин жарпын жаса, балага болгон сүйүт аса. А бирок теңир буйруп кошкон, жарына болгон сүйүү башка башка. Айдан биз жаралдык, ай нуру төгүлгөн алтындай балалык. Балалыкты сагындыңызбы? Аябай сагындым жаңы. Мындай сагынганда бир башкача сагындым да. Мен кичинемден эле ырдай келе берчү да. Ар жакта эле ырдай берчүмүн да. Кичине кезден эле ырдап, кыздардын жүрөгүн чок салып. Оо, кыздарды айтасыз да. Ошо кичине кезимдеги кыздарчы, мурда капкара болсочу, азыр суюк кайган сыпсулуу болуп калыптыр да. Азыр ушу балалыкты эстегенде, кара кыздарды эстегендечи, же ыйлагым келет, же ырдагым келет. Ыйлабай эле коюңуз. Ырдайлы э? Ырдайлы. Esimde oba, esime düştü kara kız. Ümittir üşüp muzdağan bizdin arabız. Geçegi şair, jaydarı kızdın ordunda. Jıldızı üçkün alsız can turat karanız. Жылдызы өчкөн алсыз жан турат караңыз.
жаштыктын курчу карегин далай жаш тапты. Капкара чачы ак бурул тарта баштапты. Жалындай сүйгөн, жанындай сүйгөн алганы. Окулган каттай төрт бүктөп жыртып таштапты. Окулган каттай төрт бүктөп жыртып таштапты. Алыстай бердің, алыстай бердің арманым. Убайға түшіп, ұрындым мұңға қайрамын. Зулаты өткен, шаңдаты өткен жолында. Kurayday katıp kalganı. Canımda menin kıyalım bolup jürmeyin. Lepildep küygön ümütkö emiti beymin. Jaştıq ay seni tüşünü kıyın tüşünü. Irdasam beken, ıylasam beken bilveymin. Irdasam beken, ıylasam beken bilveymin. Eh suyu seni tüşünü kıyın tüşünü. Ұйласам бекен, ұйласам бекен білмеймін. Есімде оба, есіме түшті қарады.
Maha
кыз беке билесизби? Неми? Сизге окшогон жайдары күлүп жүргөн адамдар окумуштууларын айтуусу боюнча ор басырыктуу, токтоо, тың жана ишин мыкты билген адамдар болот экен. Сонун турбай, рахмат ай. Мисалы? Адам баласы күнүгө чын дилинен каткырса, ошондо дем алуу органдары иштеп, бактерияга, вирустарга каршы болгон коргоо пайда болот экен да. Ошон үчүн көбүрөөк каткырып жүрүңүз. Эң жакшы анда келе көздө жылмаялы, биздин жылмаюубуз бардык өлкөбүзгө жугуштуу болсун. Жарыгым деп сагынарымсың, жамалымды көзүмдү. Жогасынды жазга теңепсең, жактырасың өзүмдү. Бигенсиң жалындаган чын билимсиң таптаза. Башкаларга окшобогон эх башкачасың башкача. Бигенсиң жалындаган чын билимсиң таптаза. Башкаларга окшобогон эх башкачасың башкача. Жүрөгүмө жактым мен, жарыгымдан жакшым сен.
Айым болу аябай кыйын, э? Кыйын. Эне болгон андан да кыйын. Ооба, туура айтасыз. Өзгөчө мен өзүм апа болгондон кийин ошол нерсени сездим. Ал эми акын аял болуу андан да кыйын. Ии, ооба, мен мисалы Сайра эжеге аябай суктанам. Ал бактылуу айым, сүйүктүү жар, мээримдүү эне, андан дагы таланттуу акын. Караңызчы, кандай суктанам ушул айымга.
Ой, жаңа. Не мынча қоқты бүркіп алғансың? Байкен бірдемке деді. Мен жөнін айылды сағындым. Айылға барғым келіп атады. Тоғыларды сағындым. Суларды. Соның не айыл? Ола. Мен білем. Сіз еш қапа болмаңыз. Мынау шо сізге оқшаған мына шардың шарапаты менен айылды сағынғандарға соны шығарма оқпайлы келіңіз.
Kança yıldar artta kaldı, balalıktı eski saldı. Bir ömür öz ordunda, ne gedir dur albadı. Алтындай кемериң болгунча алтындай өнөрүң болсун дейт. Өнөр адамдарын сыйлап урматтап, биздин сахнабызга келген Ак Ниет Тилеги кооперативинин өкүлдөрү турат. Анда эмесе келиңиздер, бүгүнкү кечээнин күнөөкөрүн чакырып алсак, Сайра Батыркулова. Келиңиз. Куш келдиңиз. Жигиттердин куттуктоосун угаланды. Аял эне, аял жар, аял үйдүн куту десек жаңылышпайбыз. Ал эми Сайра Батыркулова эжекебиз дин ырлары тарбиялык жактан мааниге ээ. Биз сиздей жаратман арузатты куттуктап Ак Ниет Тилеги кооперативинин атынан демөөрчү болуп маанай көрсөтүүсүнө катышып биз сизге белек берип жатканыбыз үчүн чоң сыймыктанабыз. Ишиңизге ийгилик, чыгармачылыгыңызда бийиктерди каалайбыз. Рахмат, бар болуңуз. Ак Ниет Тилеги компаниясы эл үчүн кызматташууга даяр. Үй жана турак жай, машина алып берүүгө биз пайызы жок кызматташууга даяр. Ишиңиздерге ийгилик, бар болуңуздар.
Жок жеңе. Ойлонуп тандырсыз. 7 нота бар, э? Ошо 7 нота менен кандай керемет обондор чыккан, э? Эх. Ал эмесе ошо 7 нота тууралуу ыр дагы бар. Кадимкидей, э? Сага жүрөк жете албай.
турбайт экен, жактырбаса көктөмүң тосулбайт экен. Данайлыстын жетсе да таптырбай огон. Ноталарда сезимсиз кушулбайт экен, ноталарда сезимсиз кушулбайт экен. Ырар менин тагырым, жүрөгүмдө басырым, сезимимди байкада сыначкычын алгыным. Ырар менин тагырым, жүрөгүмдө басырым, сезимимди байкада сыначкычын алгыным. Чыңгызбекке билесизби? Мен ушунчалык Кыргызстанымды жакшы көрөм. Канча деген кол шаарларга барсам дагы, бат эле өз үйүмдү, Кыргызстанымды сагына берем. Сизде дагы ушундай болобу? Сөзсүз болот. Мен да сен сыяктуу өзүмдүн өскөн жеримди, айылымдан баштап жалпы Кыргызстанды жакшы көрөм. Кыргыз болуп жаралып калганыма сыймыктанам. Элибиз бекер айткан эмес. Мекениңдин бышып чыккан түтүнү бал жыттанат депчи. Биздин жаратылышыбыздай жаратылыш жок. Суубуз, тообуз, айтор мактана турган аябай көп нерселерибиз бар. Анан биздин эң чоң байлыгыбыз бул биздин эркиндигибиз, анан эгемендүүлүгүбүз. Алайым өлкөбүз чырдын эмес, ырдын өлкөсү болсун деп дагы бир жакшырды бир билек кылалы. Ага, сонун. Кайың барбы? Кыргыз балта чаппаган. Кыр жон барбы? Кыргыз кырын таппаган. Кылымдарга атылбай жүрдү. Кыргыз элин кырам Манас саттаган. Арстан жүрөк азаматы жаралгандай улуу намыстан. Жалында от болуп шамал менен учуп жарышкан. Асабасы көк асман уюткусу улуу тоолордой. Улуу элдин урпагыбыз кылымдардан кылым тарыккан. Көчмөн элдин урпагыбыз биз кылым ашып кылым тарыккан. Дүбүр салып тенирге тулпар сызып барат жеринде. Уран болуп сезимге Манас жашайт кыргыз дегенде. Шумкар учса бүгүндө дүбүр салып тенирге тулпар сызып барат жеринде. Барат жеринде уран болуп сезимге Манас жашайт.
kadar ait ettim. Sonra bak et düzüyü tırlar. Başman eldin uypağı biz biz. Kılım aşıp kılım karıta. Билбейм канча жеңилгеним, жеңишим, балдар менен толук менен өрүшүм, апа болбой аял болсом жөн гана, кур болмок бул өмүргө келишим. Сайра Батыркулованын чыгармачылыгына арналган маанай программасын жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.